Жетісу облысындағы Панфилов ауданының әкімдігі Сарбел ауылына биыл да су тартпады. Жауаптылар былтыр көтерілген мәселені шешпек түгелі осы жылдың жоспарына да енгізбеген. Таза сумен қамтамасыз етуді сұраған тұрғындар тағы да біздің арнамызға шағымданды. Тақырыпты ауыл халқымен кездесіп, әкімдіктердің жауабын біліп қайтқан тілшіміз Шыңғыс Қалиден тарқатады. Саяғы бар, малымыз бар. 5-6 кез келемиз го, өчүрөт болуп кетет. Ахмет Әуесхан кезек күтүп калмаш үчүн тиршилик нерин түстө тасып алат. 60-ты алкындаган жигит агасы бул жумушту бала кезинен бери аткарып келет. Жаз кезде билинбеген мен азыр суу акелүү мен үчүн кыйындау дейт ал. Кыштын күнү кыйын, мүлдөм катып калат. 100-ден артык семья турат, сонун бар осы 3 колонкага карайт. Мына эл сыякты бизде үйдө суу болсо экен. Жагы үйдө бир саяк жубатындай мүмкүндүк болсо экен дейбиз. 50 жылдан аса ел игилигине жараган ауыз суу жүйөсү абдан эскирген. Көшөгө орнотулган колонкалардын биразы иштемейт. Энди биринен суу аккан менен токтомойт. Онун өзү көктөм менен күздө лайланып кетет. Курт чыгады. Көктөм кезинде келсе, бул банкага куюп да, СЕСКада жиберип көрдүк. Оган энди башка не иштейди, дарылыйды бар колдорунан келген. Энди осы мине бүкүл осы эки көшө болсо бир колонкадан суу ичебиз. Көктөм кезинде, кыс кезинде, азыр кешке жакын көрсөндө бүкүл малге болсудан суу ичет. Адамыз да устан ишимиз. Ауылга кубур тартып тиршилик нерин жеткизүү үчүн аймактагы суу корун аныктоо керек. Акимдиктегилер жер астындагысы тургундарга жетпейт дейт. Ал өзен бастаулар жайлы маалыматты тийиштүү мекемелерден ала алмай отур. Биз ана Балкаш Алы Көл бассейн инспекциясына хат жазганбыз. Азырга жообун алмадык, жообун алсак, осы жер бетинде суу кору тууралуу бизге маалыматты берсе, биз сонун негизинде жоболоо смета кужаттамасын дайындап, болашакта бүкүл ауылды реконструкция курулушун жүргүзүүгө дайынбыз. Суу корунун маселесин энди аныктайбыз. Тәуелсиздик алгалы Жаркент өңүрүндөгү 20 ауылга жаңадан ауыз суу жүйөсү жүргүзүлгөн. Бул аудандагы элди мекендердин тең жартысы гана. Сондуктан эл де 20 шакты акимчилик аймактын эскирген кубурун жаңартуу кажет. Шыңгыс Калиден, Кубаныч Түргенбаев, Кортунду жаңалыктар, Жетисуу облусунан.